Ай Керим Жайырбекованын кызы Мария Масангазиева тетрада фало деген тубаса жүрөк кемтиги менен төрөлгөн. Кызынын бул оору менен ооруганын 3 айында билишкен. Ал учурда тубаса жүрөк кемтиги десе эле бала чоңойгуча жүрөктөгү тешик өзү бүтөлүп калат деп ойлошкон. Кийин кызы 1 жашка чыккандан кийин оорунун белгилери билине баштаган. Ай Керим социалдык тармактан ушундай оору менен ооруган балдарын ата-энелери менен байланышып, алар аркылуу Киевдеги дарыгер менен сүйлөшүп, кызды Киевке операцияга алып барган. Кичинекей Мария Масангазиевага 2 операция жасалып, толугу менен айыккан. Биринчисинде бир этап эле деген, а бирок операцияга келгенде көтөрө албайт деди. Операцияны биринчисин аябай оор көтөрдү. Бала бир топто өзүнө келди 2-3 ай дегенде. Андан кийин эле уулум төрөлүп калды жай айында. Муну көп деле көңүл бурган эмеспиз, ойдо жок жерден эле. Плановый деле кызымды алып барып кардык кардиологияга, анан баламды тартсак эле врачтар ары бери чуркап калышты да, бизден көрүнбөйт, жака барып көрүлүчү деп тиги кабинетке, бул кабинетке чуркап калышты. Анан биз таң калып эле барсак, сеники дал эле кызыңдыкындай экен. Бирок андан да кыйыныраак болушу мүмкүн деп кардиология бир айдан кийин келе деп жөнөтүп жиберди да. Ал эми уулу Амирхан Асангазиевге 4-типтеги өпкө кан тамырынын атрезиясы диагнозун коюшкан. Уулун дарылаш үчүн Киевтеги дарыгерге байланышканда ал балага 6-7 айлык кезинде операция жасаш керектигин айткан. Учурда Амирханга 7 ай болду. Балдардын операциясына көп акча керек болгондуктан атайын кайрымдуулук концертин өткөрүп акча чогултушкан. Ошондой эле мээримдүүлүк нуру кайрымдуулук фонду да жардам көрсөткөн. Ал эми жакында болчу операциянын немис кайрымдуулук фонду каржыламай болду. Кызымды операция кылган эле кардиохирург Украинадагы ошол айтты. Балаңарды алам, бирок азыр эмес деп. Ал кезде 3 ай болчубуз да, барган 3 ай, 4 айга чукулдап калганбыз. 6-7 айында келгиле, бирок сразу айталы 4-5 этап болот операция деди. Бул бир этап менен бүтүш операция эмес. Бул эч бир жерде кылынбай турган операция экен. Германия алат экен, Израиль алат экен, анан Киев алат экен да. Айгеримдин кичи уулунун операциясы 5 этап менен өткөрүлөт. Кайрымдуу адамдар болсо төмөнкү номерлерге каражат которсо болот. Жүрөк кемтиги менен төрөлгөн балдардын 90% сырткы чөйрөдөгү жагымсыз факторлордун негизинде пайда болот. Генетикалык фактордон ошондой эле айлана чөйрөнүн экологиянын да таасири чоң. Ага өзгөчө радиация, спирт ичимдиктери, тамеки тартуу жана туура эмес тамактануу себеп болот. Витаминдердин жетишсиздиги тубаса кемтиги оорусуна алып келет. Жүрөк кемтигинин 100 ашык түрү бар. Эгерде жаңы төрөлгөн ымыркайга бул дарттын белгилери билинсе, дароо адиске кайрылуу зарыл. Кээде оорунун белгилери көп убакытка чейин таптакыр билинбейт. Ошондуктан жаңы төрөлгөн баланы 3 айдан кийин сөзсүз түрдө кардиологко текшертип коюу керек. Антанаталдык көзөмөл боюнча айтсак, биздин кош бойлуу келиндер өз убагында көзөмөлгө турганга бизде толук шарттар түзүлгөн. Ар бир райондо, ар бир бейтапканада биздин кош бойлуу келиндер келип көзөмөлгө алдын алуу ооруларын дарылоо боюнча, консультация алуу боюнча, ошондой эле изилдөөдөн өтүү боюнча болушунча шарттын баары түзүлгөн. Учурда тубаса кемтиги бар балдарга мамлекет тарабынан 4000 сом жөлөк пул берилет. 2018 жылдын 2-жарымынан баштап ооруган балдардын ата энелерине дагы 5000 сомдой жөлөк пул бериле баштаган. Улуттук эне жана баланы коргоо борборунун жетекчиси Камчыбек Узакбаевдин айтымында бул каражат эч нерсеге жетпейт. Бул жыл сайын мамлекетке 1,5 миллиардтай чыгашы алып келип жатат. Ооруларды алдын алуу үчүн ата энелер жоопкерчиликтүү болушу керек. Саламаттыкты сактоо тармагы кош бойлуу айымдарды алдын ала көзөмөлгө алуу үчүн 40 миллион долларга атайын медициналык жабдыкты алышкан. Неонатальный скрининг деген бул тубаса ооруларды алдын алуу диагностиканын эң жеткен туу чокусу да. Кыргызстанда ушул методика кирди. Биринчи биз азыркы учурда жанагы эндемический регион болгондуктан йод жетишпестен тубаса гипотириозду бүгүнкү күндө текшерип атабыз. Мына иштегенибизге бир ай толук болбосо дагы 1-2 баланы ушундай оору менен уже диагностика кылдык да. Бардык эле жүрөк кемтиги менен төрөлгөн ымыркайларга операция жасалбайт. Себеби кээ бир түрүндө жүрөк кемтиги бала чоңойгон сайын өзүнөн өзү калыпка келет. Бирок дарттын кээ бир түрү баланын чоңоюшун 1 саатта күтпөйт. Мындай оорулар дароо операцияга муктаж. Жеген тамак ашында мүнөздүү болуп, таза абада көбүрөөк дем алдырып, денесин суукка чыйралтып, аба аркылуу жугуучу инфекциялык тумоолордон сактоо зарыл. Бул дарттын түрүнө жараша кээ бир бала операция болгондон кийин 6 ай 1 жылга чукул каттоого туруп, бардык режимди так сактаса кулаандан соо болуп чыга келет. Кээ бир түрү бир нече жолу хирургиялык операцияны талап кылып, өмүр бою майып калат.
Бүгүнкү күндө эң көп жайылган оорулардын ичинен нерв ооруларынан кийин эле тубаса кемтик оорулары. Жыл сайын дүйнө жүзүндө бул тубаса кемтик оорулары менен 8 миллион бала төрөлөт. Кыргызстанда бир жылдын ичинде бул оорудан 500 бала каза болот. Анын эң көбү тубаса жүрөк кемтик оорусуна. Негизинен кош бойлуу айымдар жана болочок энелер өз ден соолугуна кам көрүүсү тубаса кемтик оорулардын алдын алууда чоң мааниге ээ. Асель Сыдыкова, Арстан Дукоев, Ош Прем жаңылыктары.